Это наша сегодняшняя команда, которая проведет вам тренинг. Камила, Малю, Диана и Медина. Кто-нибудь слышал когда-нибудь это слово? Бул кыздар бүгүнкү илимдеги кыздар долбоорунун тренингин өзгөчө маанай менен башташты. Мындай түрдөгү тренингтер Бишкек жана Ош шаарында өтүп жатат. Тренингдин башкы максаты кыздарды илимге тартуу, багыт берүү. Долбоор боюнча айтса кетсек, долбоор 2020-жылы март айында башталган. Илимдеги кыздар долбоору деп аталат. Бул долбоорду эң негизги биздин уюштуруучуларыбыз балдар, ЮНИСЕФ балдар фонду тарабынан негизделген, уюштурулган жана бул долбоорду 3 чоң уюм ишке ашырып жатабыз. Бул балдарды коргоо борбору, фонд Роза Отунбаева эжекебиздин фонду жана ошондой эле аутсанын алдында түзүлгөн колледж. Ушул 3 уюм аткарып атабыз. Ошол кыздардын илимге болгон мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү. Биздин максатыбыз ошо биздин кыргыздын кыздарынан дагы илимпоз бир белгилүү кыздар чыкса деген ойдобуз. Кыздарда ошо кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөр чектелип атканы, илим багытына, так илимдерге, аларга бир кандайдыр бир ошолорду кызыктыра турган бир программалар жок да. Мисалы үчүнчү кыздардычы илимге тарта турган ошол максатта ошо кыздарды да илимге тартып, жана бизде калыптанып калган стереотиптик көз караштарды жоюп, кыздарды дагы илимпоз боло алат. Кыздар да механиканы, кыздар да техниканы, кыздар да бир куруучу боло алат. Кыздардан да бир ачылыш жасаган мыкты кыздар чыгат деген максат менен ошол максатты ашыруу боюнча иштеп баштадык. Дүйнөлүк статистиканы алсак, аялдардын илимдеги орду 30% түзөт. Андыктан илимдеги аялдарга болгон мамиле өзгөчө. Бириккен Улуттар уюму 2015 жылдын декабрь айында резолюция кабыл алып, 11 февраль эл аралык илимдеги аял затынын күнү деп жарыялаган. На мой взгляд, это потому, что с давних времен девушек притесняли именно в этой сфере, не давали им обучаться. И поэтому еще и родители в детстве начинают говорить, мол, тебе главное научиться готовить, тебе главное окончить с высшим образованием, чтобы найти мужа, а дальше будешь просто сидеть дома и готовить. И с этих пор этот стереотип вжился в людей, и поэтому мало кто может сказать, что девушки смело могут идти в науку. Долбооруна 14 жаштан 16 жашка чейинки кыздар тартылган. Алар бир канча тренингден өтүп, алган билимин өзүнүн мектебине берүү мүмкүнчүлүгүн алат. Ал эми бүгүнкү тренингдин катышуучуларынын айрымы сабактарга жаңы кошулса, айрымы теңдеш тренер болду. Биздин локация чоң, жалпы 81 мектеп катышып атат. Бизге атайын тандалган 81 мектеп, булар жана ички мигранттын балдар көп окуган мектептер, чоң көп балдардын саны болгон көп мектептер, ошондой эле Чүй өрөөнүндөгү алысыраак жерде жайгашкан мектептер, жана Ошто Кара Суу районунан да мектептер тандалды да. Ошол мектептердин арасында өзбек улутундагылар бар, таджик улутундагылар бар, орустар, кыргыздар, демек биз бардык жагынан бардыгына бирдей болсун деп тандалып алынды. Анан кыздарга эмне иш-чаралар болду? Биз ошол кыздарды өздөрү курактуу кыздарга да айтып, биринчи ошол илим деген эмне? Азыр STEM деп айтып атпайбы? STEM деген жаңы түшүнүк келди. Бул илим, технология, математика, инженерия. Ушул багыттагы илимдердин биригүүсү да. Анан ошону биз кыздарга үйрөтүш үчүн 8 класстын кыздарынан жана мен айтып өткөн 81 мектептин арасынан 8 класстын кыздарынан активдүү, тың, лидерлик сапаты бар, элдин алдына чыгып сүйлөгүдөй болгон кыздар тандап алганбыз. Ар бир мектептен 6-дан 10го чейин кыздар да. Анан ошол кыздар максатыбыз аларды теңдеш тренер кылып окуттук. Теңдеш тренер деген бул
ошол кыздар өзү алган билимди тең урактуу өзүнүн тең туштарына жайылтуу да. Мына бүгүн көрүп атасыңар, кыздар ошол атайын даярдалган китеп бар, STEM окутуу деген китебибиз бар. Ошол жердеги ар бир сабакты өтүп көрүшөт, практика кылып көрүшөт. Анан ошо ар бири өзүнүн мектебинде 7-класстан баштап 11-класска чейинки окуучуларга ошол STEM багытындагы укмуштуу STEM дүйнөсү деген сабакты өтүп атышат да. Бул сабак 14 сабактан турат. Анан ошол буюрса бүгүнкү күндө жетишкендигибиз 7-класстарда окутуп бүтүштү. Мисалы үчүн ар бир мектепте 3төн 7 бар, 4төн 7 бар. Кээ бир мектептерде керек болсо 10дон 7-класстар бар экен. Ошолордун баарын ахбат кылышты. Сабак өтүштү, бирок тилекке каршы онлайн болду көпчүлүк мектепте, себеп дегенде карантиндик эмеге байланыштуу онлайн өттү. Анан ошентсе дагы көпчүлүк окуучуларга биз маалымат бере алдык да. Ошол мен айткан жана кыздардан, 8-класстардан Ош Бишкекти баарын кошкондо 550 кызды окуттук. Эми 550 кыз биздин планыбызда, биздин максатыбызда дагы 30 000 кызга жайылтса деген оюбуз бар. Бул долбоор 3 жылга уланат. 2022-жылдын декабрь айында аяктайт. Анан долбоордун дагы бир максаты деген ошол кыздарды илимге тартуу максаты менен жүргөндүктөн биз бир эле кыздар менен иштегенде чектелбейбиз. Бул жерде ата-энелер менен да иштеп атабыз. Себеп дегенде эмнеге кыздар илимге кызыкпай атат, эмнеге аларда бул жакта мындай мүмкүнчүлүк жок? Себеп дегенде ата-энелерде стереотиптик бир мындай көз караштар бар да. Кыз бала назик болуш керек, кыз тигичи болуш керек, же ашпозчу болуш керек. Ал эми так илимдерде куруучу, жосо программист, жосо дагы бир ойлоп табууларда бул эркектики дегенчи. Анан ошол стереотиптик көз карашты жоюу үчүн да биз ата-энелер менен иштейбиз. Биз 10 000 ата-энени камтышыбыз керек. Ошого иштеп атабыз. Азыр бүгүнкү күндө 2000ден ашык ата-энени окуттук. Ал дагы атайын окутуу методикасы бар. Зордук зомбулукту алдын алуу боюнча окутабыз, гендердик стереотиптерди жоюу боюнча. Негизи эле ата-эненин кыз бала болобу, эркек бала болобу, кесипке ээ болуусунда кандай ролу бар, ошол боюнча окутуп атабыз. Анан ал жерден да жакшы жыйынтыктар болуп атат. Өзгөрүп, өзүнүн оюн өзгөрткөн ата-энелер бар. Ошондой ата-энелерден атайын WhatsApp группа түзүп атабыз, чтобы бизден алган билимдерин алар ошо WhatsApp группа аркылуу, жыйналыштар аркылуу башка ата-энелерге жайылтат да. Анастасия Рашкова тренингке жаңы келип кошулган кыздардын бири. Анын курбу кыздарынын көпчүлүгү билимге умтулгандар. Алар бир нерсени көздөй максат коюшса, ийгиликке жетишет деп белгилейт. Андыктан аталган тренинг Анастасия үчүн маанилүү болду деген ойдо. Анткени айрым учурларда максатка жетүү үчүн көп нерсени үйрөнүп билиш керек. Эң башкысы план түзүү. Сначала нужно, конечно, поставить цель, то есть какую ты хочешь. И ты должна постепенно, потихоньку идти к ней. То есть будут проблемы, будет сложно, там будут препятствия. Их никто не отменял, но нужно приходить к цели и добиваться того, чего ты хочешь. Сама я интересовалась ранее психологией, мне очень интересна эта тема. И в будущем я хотела бы стать психологом. Вот. И сейчас я начинаю уже потихоньку там иногда читать что-нибудь о психологии человека или что-то типа такого. Не знаю, меня привлекает вот это вот. Мне нравится выслушивать людей, то есть помогать им, давать им советы, как лучше будет или как лучше не нужно. Мне это нравится и меня к этому тянет. Долбоор мыкты адистер менен иштелип чыгып, ага бир канча маанилүү темалар камтылган. Ораторлук чеберчилик, өзүн өзү алып жүрүү маданияты, кесипти туура тандоо жана бир канча физика, химия илимине тиешелүү лабораториялык иштер. Я интересуюсь наукой. Я сейчас, после проведения тренингов, после того, как я попала в этот проект, я поняла, что я разносторонний человек, у меня есть другие возможности, нежели стать врачом. Я увлеклась технологией. Я сейчас хожу на курсы по верстке сайтов, и я собираюсь работать в сфере IT, так как это очень актуально. Ну, что касается тех девочек, с которыми я хожу на тренинги, на этот проект, то мы почти мыслим одинаково, так как мы проходили одинаковые вводные тренинги и проводим тоже одинаковые тренинги. И мы мыслим все одинаково, что, вот, например, я сейчас скажу, что некоторые профессии не будут актуальны через 5-10 лет. Они с этим согласятся, но у каждого человека есть свое мнение. А что касается моего окружения за пределами этого проекта, ну, сейчас 21 век,
подростковый период, все заняты другими делами, ну, любовь, гормоны и ТикТок, социальные сети. И другие девочки в моем окружении за пределами этого проекта не увлекаются тем, чем я сейчас увлекаюсь. Ну, я сейчас равная тренерка, и если они хотят изменить свою жизнь, я могу их проконсультировать, я могу давать им отдельные уроки, так как я не хочу, чтобы они жили крысиными гонками и были, как все, одинаковые люди, как из инкубатора. Я хочу, чтобы они добились успеха. Если они придут ко мне, и я буду давать им консультацию, я буду проводить им отдельные уроки, если они этого захотят. Тренингте кыздар ар кыл темадагы иштерди алып барышты. Бегайым долбордун жүрүшүндө кыздар менен биргеликте Telegram ботту ишке киргизишти. Telegram боттун негизги максаты окуучуларга психолог аркылуу онлайн түрдө жардам берүү. Бегайымдын айтымында Telegram бот ар бир мектептин окуучусуна жеткиликтүү болот. Мы хотели, чтобы они заходили к этому боту, писали свои проблемы. Это все будет более анонимно. Мы попытаемся сделать все анонимно, но также мы будем знать, кто это пишет. Только 2 человека. Это сам психолог и владелец. Владелец этого бота являюсь я. Вот, я владелец. После этого в этой группе будут все равные тренерки. Также соцпедагог, психолог, наш мобилизатор, Айнуреджи тоже будет, потому что у них у всех есть вторые образования, высшее образование психологии. Они будут помогать советами, так же, как и мы, как подросток подростку. На данный момент мы так и помогаем с друзьями. Если у кого-то какие-то проблемы, именно с друзьями делятся, потому что понимают, что именно ровесник тебя точно поймет. Поэтому мы создали этот Telegram-бот, чтобы помогать всем и избежать суицида, также нервных срывов и чтобы они не сбегали из дома. Мы сегодня будем именно с равными тренерками тестировать этого бота. Когда все пройдет, все тестирование 10 из 10 болсо, то мы тогда будем скидывать в каждую школу ссылку на этого Telegram-бота, чтобы все писали туда. И с некоторых школ возьмем психологов, договоримся с ними. Если они сами захотят нам помочь, это будет супер. Если нет, то в проекте «Девочки науки» ЦЗД есть собственный психолог, который занимается именно по этому проекту. Так что у нас очень много разного выбора. Думаю, уже на следующей неделе или же даже на этой неделе мы постараемся, чтобы он уже начал работать. Бул өспүрүм курагындагы кыздар ийгиликке жетүү жолун көп окуп татыктуу билим алуу экенин жакшы билишет. Я когда тренинги провожу, так как STEM не особо развит именно в нашей стране, для моего 7 класса, в котором я провожу тренинг, было интересно узнавать что-то новые термины. Так как сама, когда я обучалась, для меня STEM это было сверхъестественное, то, что я не могла представить. И я им объясняла кратко, чтобы им было понятно обычными словами, и им было очень интересно. А после тренинга что они получают обычно? После тренинга они узнают много новых терминов, изучают и понимают, что в жизни нужно развиваться и идти дальше, потому что жизнь на таком пике только не останавливается, потому что технологии все развиваются, и человек сам должен развиваться, потому что именно на данный момент в нашем веке нужно быть максимально гибким, креативным человеком. Данный проект это как мотивация, лично для меня как мотивация была, потому что до этого я думала, что после окончания учебы я пойду просто поступлю в университет и буду работать. А я после данного тренинга поняла, что я разносторонний человек, то есть я могу развиваться и в той сфере, и в этой сфере. И для меня это очень интересно, я хочу больше развиваться, потому что это очень интересно. Одной вещи, там, допустим, телефон, да? То есть были фотографы. Сколько есть женщин в науке? Вот, кто знает, все знают Эйнштейна, а кто знает Марию Кюри? Никто не знает, очень мало людей. Она получила 2 Нобелевские премии по химии, физике. Так что думаю, что мы должны продвинуть женщин в науку.
Да, это начали устранять, скорее всего, именно женщины, потому что женщины уже начали понимать, многие женщины еще в древности говорили: «Я хочу быть в науке». Были женщины, которые хотели путешествовать именно по морям, и поэтому говорили: «Я хочу плавать». И вот они помогали с давних времен устранять эти самые проблемы. Также были и мужчины, которые все-таки понимали, что женщины тоже умные и тоже могут быть в науке. Они тоже способствовали решению этой проблемы. Чеберчиликти өздөштүрүп жаткан кыздар дагы бир топ жаңы методдорду үйрөнүшөт. Мындай методдор алардын сүйлөө жөндөмүн, эс тутуун жана ошондой эле кыздар жашоодо эч кимге көз каранды болбой, татыктуу билим алып бир кесиптин ээси болооруна өбөлгө түзө алат.